Быйылкы ызгар суукта отун суу боюнча эч кандай маселе жаралбайт. Анткени күз кыш жылытуу мезгилине 100% даярбыз деп билдирди электр станциялар ишканасы. Өлкөнүн башкы энергетиктердин маалыматында жылытуу борборлору көмүр жана мазут менен толук камсыздалып, суу сактагычтарда суунун көлөмү жогору болуп турат. Жаратылыш газда жетиштүү. Бул боюнча отурумдан Мерим Бакир кызы баяндайт. Өлкөнүн башкы энергетиктери быйылкы ызгаар суукта күтүүсүздөн жарык өчүп, жылуулук жетпей калып, же дагы башка маселелер болбойт деп билдирди. 2015 жылдын жыйынтыгын чыгарган электр станциялар ишканасы тарыхта биринчи жолу 99 эмес 100% күз-кыш жылытуу мезгилине даяр экенин кошумчалашты. Маселен, 1 октябрга карата Токтогул суу сактагычында 13 миллиард куб метр суу топтолгон. Бул былтыркыга салыштырмалуу 1 миллиард 200 миллион куб метр сууга көбүрөөк. Андан бери 2 айдын ичинде суу сактагычка дагы 600 миллион куб метр суу агып түштү. Муну менен эч ким жарыксыз отурбайт. 1 октябрга бүт электр жабдыктарды, турбинный, котельный жабдыктарды ремонт учурунда бүткөн, бүт бөлүнгөн каражаттарды басы ушу ремонтко камыз кылдык да. 1 апрель 2016 жылда суунун көлөмү ушу 7 миллиард 200 миллион куб менен чыга турабыз деп ушундай ой бар. Анткени азыркы кыштын башталышын көрүп ушу байкаганда кышта мындай бизге жеңилдик берип атат да, жумшак өтүп атабыз. Энергетика тармагы болуп көрбөгөндөй жаңыланып да жатат. Маселен, Бишкек жылуулук борбору толук модернизацияланууда. Бул үчүн 386 миллион доллар бөлүнүп, анын 169 миллион доллары быйылкы оңдоо иштерине жумшалды. Калган сумма келерки жылда каржыланат. Все оборудование постарело, и износ их. Бардык жабдыктардын эскилиги жетип, техникалардын иштөө мөөнөтү эчак бүтүптүр. Оңдоо ишинин эң негизги максаты жылуулук берүүнү жана электр энергиясынын кубаттуулугун жогорулатуу болуп жатат. Бул иштер кыш мезгилинде дагы улана берет. Жылуулук берүүнү үзгүлтүккө учуратпайт. Энергетиктердин айтымында 2015 жылы 1 куб метр газдын баасын электр станциялар ишканасы 250 доллардан сатып алгандыктан Ош жылуулук борбору мазут колдонуп келген. Бирок 2016 жылдан тартып газдын баасы 45 долларга арзандатылгандыктан Ош жылуулук борбору көгүлтүр от колдоно турган болду. Бир кезде тамак бышыруу үчүн газга зар болуп келген Оштун эли эми көгүлтүр отун менен жылытыла турган болду. Экинчи борбордогу Ош жылуулук борборуна 15 000 тонна мазут ташылып, дагы 55 миллион куб метр газ алуу келишими макулдашылган. Бишкек жылуулук борборуна болсо 300 000 тонна көмүр жана 5 000 тонна мазут алып келинди. Кыскасы, быйылкы аткарылган иштер былтыркыга салыштырмалуу алда канча алды да. Демек, суукту сезбей өтөбүз деп туралы. Мерим Бакир кызы, Алмаз Кариев, Коомдук 1 канал.